Машалла, туугандар, Өзгөн жергесиндебиз. Өзгөндө, Мырза Арыкта Нурали аканы билесиздер. Нурали акадан дайым ушундай жакшы сындуу тайлар, аттар чыгып турат. Буюрса, Нурали акада мына ушул жакшы чум кара ат чыгып атат. Мына ушул өспүрүм ат боюнча катар маалымат беребиз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Сыны, мүчө башы, формасы жайында болгон зор ат чыгып атат. Буюрса, катар сурап, маалыматын алалы. Нурали ака жанымда, катар сурайлы. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам, келгам, жакшысыңбы? Жакшы, шүгүр, ака. Мына ат боюнча маалыматын берели. Жаш канча болду, ака? Бул өспүрүм, эми 3 жаш болду. 3 жаш эми болду? Ооба. Машалла, мына, туугандар, 3 жаш болуптур. Бышты экен да, ака? Ооба, бышты, эми ал эки тишин бузган. Машалла, мына жаныбарды көрүңүздөр, туугандар. Бою канча чыгат, ака? Бою 1,70ке өлчөп аласың, плюсу бар. 1,70ке өлчөп алсын. Ооба, плюсу дагы бар. Кааласа, плюсу дагы бар дейт. Жаныбар бүт жери кара экен да, ака? Ооба, полный кара, эч бут сыртында бир точкасы дагы багы жок. Полный кара жаныбар. Мына карагер жаныбарды көрүңүздөр. Порода кандай, ака? Кайтарып койгон, ака? Муну өзүмө деп алгам да буну. Акча алганда деле жакшы алгам. Өзү дагы көрдүң. Ооба, сын жакшы. Мында дагы мына 1,5 жашында алгам. Ошодон бери мээнет кылып багып атабыз да. Буну баягы кара байырдай кылып тарбияладым да. Аркан паркан, мал сал, полный неме кылыпчы. Полный көрдү. Кечээ мына жылкылар келгенден кийин эле үйгө келип, үйдө турат да азыр. Машалла, мына тарбиясын бүт тарабынан келтирип койдуңуз. Ооба, тарбиялары совсем күчтүү. Былтыр майда майда улактарга деле мындай эме кылып койгонбуз. Аралатып. А так кирип чыгышы өтө күчтүү. Минген адам сразу эле билет үстүнөчү, тарбиясы кандай. Мына минген адам. Бир кол тарбияланган да бу. Бир кол минип, бир кол тарбияладыңыз. Өтө күлүк, катуу жүгүрөт. Жүгүрүшү да катуу. Ооба. Машалла, жакыныраак алып келип коеюнчу, ака, жакындан көрсөтөлү. Берираак алып келгин. Мына жаныбарды айлантып неме кылгын. Тегерет көрсөтөлү. Туяктары тазабы, ака? Туяктары, буту, колу полный таптаза. Томук сомук жок. Тегерет көрсөтөлү. Ооба. Негизи казыктары дагы жоон. Ооба, казыктары дагы өтө немелери жакшы да. Бунун өзү атасы сласка, энеси дончак деп, ошо Бишкектен атайын эме кылып алдык да. Жакшы кылыпчы, ошон үчүн мына эмелери дагы жакшы. Жакшы. Мындай тишин Бул дагы быйыл эмдиги жылы эки асыйга деле өзгөрөт да. Тишин дагы мындай. Тишин дагы мындай ачып коелу мына. Жаныбар так эле көрүндү окшойт эми. Машалла, мына жаныбарды мына болду, көрүндү окшойт. Жаныбарды көрөсүздөр. Анан дагы неме кылып деле айдап коелу. Ооба, көрсөтүп кетсеңиз, интерес болот. Бойлорун дагы тартып. Тегеретип бир көрсөтүп коеюн, ака. Ооба, тегеретип бир сыйра көрсөтүп коеюн. Мына соорлары дагы, мына бурумдары уже. Буроолору эки жака, мемелери өтө мемелери жакшы. Бурумдары эки жака тең эле, уже бүт эле үйрөнүп кууп эле. Бирдей. Бул эми 2 жылдан бери почти минилип атат да. Бир кол. Бир кол минип, мына тарбиясын дагы келиштирип коюптур. Жаныбарды өздөрү дагы көрөсүздөр. Чынында мына формасы дагы, сыны, мүчө башы бүт тарабынан төп келген жаныбар экен. Аркасында караңыздар, субагайлыгы дагы субагай жаныбар. Көрөсүздөр. Бою 1,70ке өлчөп алат дедиңиз, ака? Ооба, 1,70ке өлчөп алат. Машалла. Мындай узун неме болгон үчүн чоң көрүнөт да бу. Чоң да көрүнөт. Такалары бүт такага жоош. Такага дагы жоош. Ошол деле такалайт. Мына көрүп атасыздар жаныбарды. Ошондой айлантып жылтырап, жылдырбай эле ушундай. Ооба, жылтырап бүт тарабынан төп келген. Мына жакындан айландырып көрсөтөлү, өзүңүздөр дагы көрө турган жерин баарын чекеден көрүп аласыздар жаныбарды. Көрүңүздөр, мына жаныбар. Азыр жылоолорун көрсөтөйлү, э? Жылоосун дагы көрсөтөлү. Жылоосун анан нарака бир, берака бир жүгүртүп коелу эми. Жука турган кое беребиз. Ооба. Уже күн деле салкындап калды азыр, мына асырдан кийин. Ооба. Өзү саала бир маал минилет бу. Минилет. Күндө эле. Үйдө минип. Мына машалла. Жакшы мал. Мына караңыздар. Жылоолоп коеюнчу, ака, бир. Жылоолорун эле көрсөтүп койгон. Мына жаныбар. Жаман мөңкүп кирет да өзү пат пат аң паң дейт. Мына эми жаш нерсе көрүп атасыздар. Бышты болсо 3 жашка өтө мыкты, туугандар. Бүт тарабын келиштирип коюптур эми. Секин алды неме бастыра бер. Мына бастарын бүт эле тарабында солдат кылып эле келишип калыптыр, ака, бирок, а? Ооба. Жаныбарды. Мына азыр бир чагы колу болуп калды да. Жогоруга жолулатып коелу, досум, машинадан кайта бер. Кайтара бериң. Берака бура бер, бура бер. Машалла, мына эми ат. Ушунчалык болот, туугандар, көрөсүздөр эми жаныбарды. Мына көлөмүнө өтө неме да, чоң болуп, мына жеңилдиги да өтө жакшы. Жакшы. Жылоолоп койгон да. Жылоолоп коюң бир. Мына жаныбар мыкты, моюн көтөрүп алып, жаныбар жакшы. Ака, эми бул карагердин сыны зор болгон аттын баасын канчага коебуз, ака? Баасыны эми ар ким ар кандай коюп атат да. Анан эми меники деле баардыгы ушу ден соолугу немелерине жооп. Жооп. Куту ичип жешине, немелерин деле көрүп атасың го. Анан кийин али сата турган кылып эле коеюн, а? Ооба, жакын. Али баасы чыкса сатам, анан кийин мындай деп эле бекер эле айттыргандан көрчү. Баасы ушу 450 000, мындай жолуна эле түшүп берем да. 450 000. Жолуна элечи. Жолуна түшүп бересиз. Ооба, жолуна эле. Анан баа 350 000, анан 350ден жол болобу деп чалып, булар болбой эле койсун. Анан бекер эле баягы чалганда деле мен жакта связам начарыраак да. Ол өзү эми эме убакыт алып, менин дагы убактымды албайчы. Ошо мемесинен эле 450ден жолуна эле коюп берем. Жакшы кылып кемитип коюп берем. Мына. Жакшындай кылыпчы. Жакшы. Анан дагы келип көрүшсүн. Көрүшсүн. Жанынан дагы телефондон кандай чыгат. Жанынан көрүп атасың өзүң деле. Ооба, зор. Анча мынча аттардан деле чоң да, бул айылдын деле аттарынан эң мындай чоңдоруна кошулат да бул. Бышты болсо, эме, бышты болсо 3 жаш. 3 жашка өтө зор. Жакшы. Азуу пазуу немелеринен эч тайын жок. Былтыр мурдагыраак былтыркы видеолорун жөнөт десе, былтыркы видеолорун деле жөнөтүп койдум. Баягы алып эле сразу сатып атканым жок да мунучу. Ооба, тарбиялап, бүт тарабын уже мына келтирип, жаныбар журкашта жеңил экен бирок, а? Ооба, өтө жеңил. Жеңил да. Эми баасын дагы зор кылып койду, туугандар, эми өзүңүздөр дагы көрүп, кызыккандар Нурали аканын экрандагы WhatsApp связь номерине байланышып, дагы да. Азыр көрүп атасың го, 8 деп атат да. Ооба, эми мындай сата турган кылып эле койдум да. Зор кылып эле койдум десеңиз. Эми, туугандар, өзүңүздөр дагы көрөсүздөр, келип жеринен көрүп, сүйлөшүп, мына ушундай сынды болгон жакшы атты, өспүрүмдү көрсөңүздөр болот. Каналга Токтоп турушайды, токтоп. Катталып ар бир көрүп жаткан агылар колдоо иретинде бирден лайктан басып коюңуздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.